Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге пикап Rexton Sport деген автоунаасын тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаа сатылат. Так, 2018 жылкы, 2,2 объем, 4WD, достор. Машинабызга Volvo деп жармаштырып коюптур. Бул Volvo эмес, корейский эле машина, достор. Ушундай пикапты жакшы көргөндөр үчүн же болбосо чоң машина айдайм дегендер үчүн жакшы бир вариант. Дөңгөлөктөр да сонун экен. Краскасын айталы башында эле, бисмилля дегенде. Бир краска, анан арткы крылода бир краска, ошондо эки краскасы бар, достор. Замена жок, текшерип чыктык буюрса. Так, машинабызды эми ички абалы менен тааныштыралы. Повторитель повороттору бар, бесключевой доступ бар, старт стоп бар. Бисмилля деп ачканда электропакет, достор. Бул жагы ручной, жөнөкөй эле. 2018. Я, бисмилля деп олтурганда датчик слеп зон бар. Так, бул бар. Бул ылдыйыштан коюп койгондо ушуну басып коесуздар. Так, бисмилля деп жапканда мультимедианы башкаруу, подогрев руля бар, достор. Телефон менен да могу сүйлөп да машинаны башкарсаңыздар болот. Круиз контроль. Так, 4WD кошкон, үзгөн. Ушинтип үч режимде, заводской ушундай эки ачкычы менен, достор. Так, старт стоп бул жакта. Ушундай болгон Rexton автоунаабыз, достор, сатылат. Так, чоң монитору менен тынык, жакшы көрсөтөт. Мотор коробкага сөз жок, эч кандай теппейт, булукпайт, достор. Видеорегистратор, хайпас күзгү. Ушундай ичи да кенен автоунаа, достор. Так, подогрев, обдув бар, үч режимде иштейт. Ал жакта, бул жакта кондер, печкасы, кондеру, бүт баардыгы иштейт, достор. Ушундай. Эгер кызыккандар болсо, байланышка чыксаңыздар болот. Сиздерди ушул автоунаа күтөт. Караңыздар, ичи да кенен, сонун. Ох, могул жерден кармап чыгасыздар. Дөңгөлөктөр да сонун. 255 60 R18 дейт. Ушундай болгон 18 размердеги дөңгөлөктөр. Я, бисмилля деп ачканда портер деп койсоңуздар да болот, достор. Арты аябай кенен. Мынакей, ушинтип ачып туруп көп нерсе батат мунун ичине. Могуну алып койсоңуздар да болот. Бул жактан өзүңүздөр көргөндөй бошотуп алып коесуздар, пикап кылып айдап жүрөсүздөр. А муну коюп коесуздар, балыкка, тоого, тоо таштарга айдаганда сонун. 400 килограммга чейин салып айдасаңыздар болот. Так, машинабыз Кореяда акчасын айттымбы, айтпадымбы? Эгер айткан эмес болсом, 9000 доллар. Айткан эмес окшойм, че-то эстей албай атам. 9000 доллар. Анан пробегин да айтпаптырмын. Пробегин да текшериптир бул жакта байкебиз. 202 000 оригинал пробегте, 202 000 оригинал пробегте, 2,2, 4WD. Я, бисмилля деп ачканда мынакей, достор, мотор сонун болуп иштеп турат. Дизель, достор. Болто буралган эмес, бул жакта буралган эмес, сонун. Биздин кызмат акы 300 доллар, кошосуздар, ошондо 9300 доллар болот, достор. 9300 долларга бир, мисалы, К5тин же болбосо Сонатанын акчасына ушундай чоң бүлтейген пикап автоунаасын алсаңыздар болот. Эң башкысы, урулуп жасалып, тоголонуп же кескиленип андай эмес, апапакай болгон сонун 4WD автоунаа. Ошол, достор, эгер кызыккандар болсо, кайрылыңыздар. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Я, бисмилля. Сиздерди WhatsAppтан күтөбүз. Четырөөдүн коштук, кышкы четырөөдү, достор. Могу тоо таштагы четырөөдү ошентип кеттик. Жазыңыздар.